Ассалому алейкум, шеф. Канчадан экен кочкор боруңуз? 60тан бербей атасыз, э? Өзүңүз канча сурап атасыз? 65 000 болсо берип бересиз, э? Колго тиери ошол. Тиштери кандай булардын, аке? Төрт тиш, э? Породаларычы? Гисарлар, э? Жакшы. Баары эле ошондойбу? Жакшы. 60тан бербептир, туугандар. Номер айтып коесузбу же кереги жокпу? Кереги жок, э? Анда жакшы сатып алыңыз, акем. Канчага соода болуп атат, шеф, муну? 70ке бербей атат, э? Жакшы. Азыр барайлычы. Канчага соода болуп атат, шеф? 65 000. 65 000ге соода болуп атат. Бербей атасыз, э, 65ке. Өзүңүз канча сурап атасыз муну? 100, э? Породасы кандай? Афган, э? Тишичи? Алты тиш. Документальныйбы же документ анча эмес? Кулагынын размери канча? Кулагы жыртык. Эмнесичи, боючу, бою? Боюн билбейсиңер, э? Жакшы. 65 000ге бербей жатат, туугандар, ушул кочкорду. Тишин канча деди? Төрт тиш дедиңизби? Алты тишпи? Алты тиш экен, туугандар. Мен тартпам. Канчадан кочкор бар? Кайсы бири? Могу. 500. 500 000. Породасы кандай? Афган. Кулагынын размеричи? Кулагынын размери бир 13 чыкса керек. 13, э? Боючу? Бою 95 чыгат. 95 чыгат, э? Бербеген ценаңыз кандай болуп калды? Болду. Болуп элек, э? Тишичи, тиши? 4 жаш да. 4 жаш, э? Наркыларычы? 4 тиш алар. 4 тиш, э? Алар канчадан? Нас 150 000, наркысы 200 000. Жакшы экен. Булар деле афганбы? Наркысы афган, мынасы өсөр афган. Мону эмне кылып коеюн, кичине түшүрүп берели. Мына, туугандар, бааларын өзүңүздөр уктуңуздар. Буларга канча соода беришти? Мына 150 сурады, муну сураган жок. Сураган жок, э, мунусун. Наркын 150 000ге бербептир, туугандар. Телефон номер айтып коесузбу? Кереги жокпу? Макул, аке. Мына, туугандар, 500 000дик кочкор. Мону айдаңчы, аке. 500 000дикти өзүнчө тартайлы. Мына 500 000 сомдук кочкор, туугандар. Тишин канча дедиңиз? 4 жашар. 4 жашар. Мына сага, туугандар. Шеф, канчага саттым дедиңиз? 120га саттыңыз, э? Породасы кандай мунун? Арашан, э? Кулагычы? Размери? Боючу? Бой 1,7. 1,7? Оо, мына сага, туугандар. 120 000ге сатыптыр. Тиши кандай? 6 тиш экен. Туугандар, мына сага 120 000 сомго сатылган кочкор. Шеф, кочкор канча? Шеф, кочкор канча? О, байке. Байке, кочкор канча? 65ке алдыңызбы? Породасы кандай? Породасы Гисар, э? Жакшы. 65 000 сомго уже алып чыгып кетип жатат, туугандар, алып кетип жатат. Тиши кандай, тиши? 6 тиш дейт. Көм, кочкор канча? 55. Бербеген ценаң кандай болду? 53кө бербедиң, э? Жакшы. Тиши кандай? Породасычы? Афган. Тиши 2 тиш, э? Кулагынын размери канча? 15, э? Боючу? 90, э? Шеф, канча экен бул кочкоруңуз? 70. 70 000, э? Бербеген ценаңыз? 55. 55. Породасычы? Гисары менен Арашан аралаш. Гисары Арашан аралашкан, э? Бою канча? 70, 95. 95, э? Кулагынын размеричи? Кулагынын размери? 20, 22? 22 экен, туугандар. Документальныйбы же кандай? Жок, документи жок. Документи жок, э? Номер айтып коесузбу? 555 60 11 03, э? Ушу номерге чалып сүйлөшүп алсаңыздар болот. YouTube аке Айбек Базаркалар 2. Шап, бу канча сом? 100 кеми бар, э? Бербеген ценаңыз кандай болуп калды? 75ке бербедиңер, э? Породасычы? Афган, э? Кулагынын размери? Бир карыштан ашыгыраак экен, туугандар. Боючу? 1,10, э? О, Тиши кандай? Алты тиш, э? Номериңерди айтып койсоңор. 509 409 541, э? Кызыккандар болсо, кут ушул номерге чалып сүйлөшүп алсаңыздар болот. Кочкорду өзүнчө баа берсеңиздер болот, туугандар. 1.10 экен бой, э? 1.10. Мына камерага араң батып атат, туугандар. Ассаламу алейкум, шеф. Канчадан экен бул кочкорлоруңуз? Карасы 140, наркысы 120. Бул 140, э? Мына наркысы 120, э? Породалары кандай? Карашан, Носорог линия, наркы корабль линия. Корабль линия, э? Бою кандай? Бою 1 метр кара. Наркы 1, 1,5. 1, 1,5, а могу 1 метр, э? 1 метр. Кулагынын размери? Кулагы 21,5. Бул караныкы, э? 22 болуш керек наркы. Наркысы 22, э? Берилбеген цена барыңыз. Бар, неме бар. Эми бул берилбеген ценалар. Потолок. Будан кымбатына берилген эмес, азыр мен айтып аткандан кымбат. А? Канча? Мына кара кочкор 250 миңге чыкканда берилген эмес. Берилген эмес, а? Өзүңүз канча сурап атасыз ошондо? Азыр эми 140ка сурап атам. 140 сурап атасыз. 120га бербедиңиз. Өткөнкү базарбы же ушу базарбы? Өткөнкү базар. Өткөнкү базар, э? А, жакшы Өткөн экен. базарында. О, мына сага, туугандар. Документи таза, а? Документ таза. Тиши кандай дедиңиз? Алты тиш. Алты тиш, э? Номер айтып койсоңуз телефонго жакын туруп. 0773 12 93 31. Үйдө дагы барбы же ушул элеби? Ушулар эле калды, калгандары сатылып кетти. А, жакшы экен. WhatsApp номери ушуда. WhatsApp номер. Связьгачы? Связьга да ушул. Бар, э? Ушул номерге чалып сүйлөшүп алсаңыздар болот, туугандар. Аябагандай сонун кочкор бар экен, мощный кочкор бар. Уруктукка абдан сонун кеткидей. Шеп, могу кочкоруңуз канча бунуңуз? Бул 70. 70 миң сом, э? Мына носорогтун баласы. Носорогтун баласы? О, айдаң, айдаң, тургуң. Кулак баканы. Канча бул? Аке? 60 миң. 60 миң, э? Кулагычы? Кулагын өлчөй элекмин. Өлчөй элексиз. Бирок кулак бар экен, аке, жакшы эле. Мурда да бар. А. Мынакей носорогтун баласы. Карасы носорог дедиңизби? Кара. Могу атасы, бул баласы экен. Эркек, э, ал дагы? Эркек. А, жакшы экен. Чала бересиздер жанагы номерге, туугандар. Шеп, бул канча могуңуз? Бул 60 миң деп атам. 60 миң сурап атасыз, э? Породасы бул? Бул Арашан менен Гисар аралаш. Арашан менен Гисар аралаш, э? Кулагынын размеричи? Кулагын билбедим. Өлчөбөгөнсүз, э? Боючу? Бою 90дан жогору да. 1.90дон жогору. 90дон жогору. 90дон десе, 1.90. Аха. 6 тиш. Алты тиш, э? Документи барбы мунун дагы? Жок, бунун документи. Документи жок, э? А могу ак сизден эмеспи? Жок, ал. А, болду. Жанагы номерге чала бересиздер, туугандар. Шеп, канча экен бул кочкор? 80. 80 миң сом, а? Берилбеген ценасы кандай болуп калды? Шеп, канча калдыңыз? 270. 270, породасы кандай? 270 экен, Тайлакадан чыккан. Аха. Саткан экен, ошонун баласы экен. А, 260ка сурады эле, бербей койду. 270 миң сомго кочкор алып чыгып кетип атат, туугандар. Бул канча эми, бул темага келели? Канчага бербедиңиз? Баа болбоду. Бал болбоду, а? Тиши кандай? 6 тиш. Породасычы? Таштан. Таштан, э? Арашан болуп калабы ошондо? Гисар. А, Гисар, э? Таштан менен неменики, Тажикстан. Тажикстандык, э? Тажикстанский кочкор бар. А, жакшы экен. Ассаламу алейкум, YouTube көрөрмандар жана менин подписчиктерим. Элдерге эмне болуп атат? Барып көрөлүчү. Аябай чогулуп кетишти. Кетип калды, ба, канчага сатылды? 49. 49га сатылыптыр, туугандар. Алып кетип калышыптыр уже. Жетишпей калдым, туугандар. Не, чоң кочкор саттыбы? Ондан чоңураагын, а? Кичинераагын, а? Тиши кандай экен анын? Эки тиш, а? Дарактан жетип келгиче сатып берди, туугандар. 49,5га кеттиби? Сиздики канча, шеф? Ассаламу алейкум. 100 миң? Ого. Породасы кандай? Сарызын деп кой. Линия кандай? Тажикстан. Тажикстан. О, Тажикстандан чыккан кочкор, э? Тиши кандай? Төрт тиш, э? Гисары таза. А, жакшы. Кулагынын узундугу канча болуп калат, аке? Боючу? 1 метр плюспу же 1 минуспу? Минус плюс, а? Канчага бербедиңиз, аке? Я, аке, канчага бербедиңиз? 70ке. 70ке берген жоксуз, э? Жакшы. Ассалому алейкум, YouTube көрөрмандар жана менин подписчиктерим! Бул видеодо арал чоң кочкорлор болмокчу. Алдын ала бир лайк, бир подписка басып кеттиңиз, комментарийге өз оюңузду жаза кеттиңиз. Номер айтып коесузбу же кереги жокпу? Ака, номериңизди айтып коюң анда. 222 69 59 59, э? Тандалма кочкорлор бар, э, сизде? Болду, акам, ушул номерге чала бересиздер. Наркынысычы? 50 000. 50 000, э? Мунун породасы кандай? Эмес. Бул союшка. Союшка, э? Жакшы, базарыңыз берсин анда, акам.